Ой, грип болуп. Саламатсыздарбы? Көңүлдүү кечиңиздер менен. Байрамыңыздар кут болсун. Менин үнүм угулуп жатабы сиздерге? Менин үнүм угулуп жатат, Азыр 1 мүнөт мен светтерди бир эме кылып алайынчы. Бул жакка жылып алайын. Биздин бул жакта дагы көрүүчүлөрүбүз бар. Мен жалгыз эмесмин бул жерде. Эгерде угулуп жаткан болсом мен ооба деп жазып коюңуздар. Угулбай айткан болсо анда башкадан кирейин, Биз бул күндөрдү аябай көп күткөнбүз, туурабы? Аябай көп күткөнбүз, 28 күн. Негизи башында эч кандай эле ойдо жок эле марафон баштап, анан жыйынтыгында мына ушундай чоң белектерге жетип калганыма мен дагы абдан кубанычтамын. Ошондуктан биз деген чоң адамдарбыз. Акыл эси жетилип калган, бүт баары ордунда, ойлонгонду билебиз, сүйлөгөндү билебиз, ой жүгүрткөндү билебиз. Ошондуктан жанагы группага кирсем азыр ызы-чуу толтура. Биз эмнеге билбейбиз, список кандай список, Инстаграмда болобу деген сыяктуу сөздөрдү жазып, мени кыжалат кылбаңыздар. Мен дайыма айтып келатам, саат 18:00 8 март күнү түз эфир болот кыздар деп жазгам сиздерге. Ошон үчүн мен укпай калдым, мен эмнеге билбей калдым деген сөздөр болбосун. Сурайм сиздерден. И дагы эле мен ушунча нерсенин баарын өзүм жасап, жардамчы кызым дагы баласы менен отуруп, сиздерди мүмкүн болушунча өз убагында кирип айткан нерсемдин баарын аткарганга аракет кылып жатамын. Анда болсо биз бүгүнкү түз эфирибизди баштайбыз дагы. Алдын ала сиздерге бир аз сүйлөп берейин. Бизде бүгүн убакыт кенен. Биз бул күндү аябай көп күткөнбүз. Марафонубуздун 28 күндүк сабагыбыздын жыйынтыгы менен бат эле мындай аныктап койсок болбойт, Бул мага дагы кызык. Кимдер утту, кимдер утпай калды. Анан утпай калгандар болсо эч кандай капачылык болбосун. Анткени сиздер уже андай машинадан да канчалаган кымбат баалуу билимдерди алдыңыздар. Ошондуктан эч качан капачылык болбосун. Бирөөнүн кубанычын бөлүшкөндү билиңиздер. Жаман ойлоңуздар. Мен башында айтам го, эгерде бирөөдөн түшүнбөгөн абалда, ишенбеген абалда, өзүңүздөр билбеген абалда күмөн сүрөп, оюңуздарга келген бир сөздү жазып койгон болсоңуздар, мына ошол нерсе өзүңүздөргө кайтып келет. Ошон үчүн бири-бирибизге жаман сөз сүйлөбөйлү. Биз азыр бардыгыбыз бир потокто кетип бараткан адамдарбыз, Баарыңыздарга рахмат, аябай жакшы сөздөрдү жазып жатасыздар. Бүгүн майрамдык мана аябай жакшы менде дагы. Кечке үй бүлөлүк маанайда, андан кийин дагы жакындарым менен, туугандарым менен биргеликте өткөрдүм десем болом. Бизде группабызда негизи 2 группа болгон. Биринчи группада жөн гана марафонго катталып, эч кандай мына машинага эмес, мен жөн гана билим алам дегендер болгон. Андан кийин болсо экинчи группаны өзүңүздөр билесиздер, мен автоунаа утамын деген кыздар болгон, Анда мен сиздерге биринчиден белектерди тааныштырып кетейин. Азыр 1 мүнөттө бул жака коебуз. Мен бул белекти январдын аягында, жок, январдын башында, то есть жаңы жылдан кийин айткам сиздерге. Бул белекти мен көптөн бери сактап жүрөмүн. Мына ушундай, өзүңүздөр көрүп турсаңыздар керек. Бактылуу эне деп атайын жаздырып, ошол бактылуу энени тандоо үчүн жок дегенде ошол билим алабыз деген аялды, жок дегенде бирөөсүн болсо дагы сүйүндүрөйүн деген ойдо мына ушундай атайын буйртма менен жасаттым. Бул бактылуу эне деген азыр аябай, мына клончиктер аябай эме болуп атат, тренд болуп атат, мындайча айтканда. Мен тренд эмне экенин деле билбейм, мага кыздар өздөрү айтышып,
совет беришти. Айтор мында сертификаттары менен, бул сертификат 1 жылга гарантиясы менен экен. Демек, бул белегибиз бүттү. Андан кийинки белегибиз кандай? Андан кийинки белегибиз дагы ушул эле фирманыкы болгону бир аз өзгөчө Амулет Хай деген. Мен көрдүңүздөр, мен өзүм такпай, өзүм колдонбостон туруп, мен сиздерге ушул нерсени тартуулап жатамын. Анткени сиздер дагы сиздерде кызыгуу болуш керек. Алдын ала мен окуймун, билим аламын деп, ошол ийгилигиңиздердин биринчи кадамы болуш керек. Мына ушундай Амулет Хай мага аябай жакты. Азырынча мен муну өзүмө ала элекмин. Эң биринчи кезекте сиздер өзүңүздөргө алсаңыздар, андан кийин мен дагы бир күн болсо бир күн алып калармын. Демек, буга дагы 1 жылдык гарантиясы менен сертификаты берилген. Ушул сумканы алгандан кийин ичинде кенен жазылган мына ушулор менен таанышасыздар. Андан кийинки белегибиз майда болсо дагы бул аябай жагымдуу белек. Жеңүүчүлөрдүн ар биринин атын ушундай эмеге жазып коем. Бул мага келген белек, негизи Толкунай деп жазылып турат. Бул жерге ким жеңген болсо, кимге тартууланган болсо, мен ошону жазып коемун. Анан ручкасы менен бирге. Бул ручка аябай сонун, ушул атайын ушул күндөлүккө арналган ручка. Кечегинде дагы кыскача кылып эле жазып койгом сториске. Ал стористе дагы мен интернетке чыкканга дагы убактым жок болгонуна байланыштуу баарын түз эфирде түшүндүрөйүн деп айткам. Бул мындай книга желаний деп коет. Каалаган максаттарыңыздардын баарын, ар бирин кантип жазыш керек, кайсыл жерге жазыш керек, качан жазыш керек деп баарын ушул жерге түшүндүрүп жазып койгон. Бул жерде көнүгүүлөр бар, техникалар бар. Үйдө мына ушундай жарыктарды үйдү тазалаганда эмне болот, үйдүн энергетикасын, үйдүн аурасын кантип тазалаш керек. Мына ушулардын баардыгы толтура жазылганда ушул күндөлүктүн башынан аягына чейин көнүгүүлөр бар. Мен сиздерге сабактардан бөлүшүп жатам го, ошол сыңарында эле. Андан сырткары биз жанагы кыздар айтып жатат, карта желаний кантип жасайбыз, карта желаний жасагандан кийин аткарылабы деген ушундай каттар келип жатат. Бул книга желанийдин ичинде мына ушундай карта желаний бар. Каалаган сүрөтүңүздү, өзүңүзгө жактырган сүрөтүңүздү алып, өзүңүздүн каалаган жериңизге ошо максаттарыңызга ылайык кылып туруп чаптап алсаңыз болот. Сүрөттү чаптап туруп жанына жазып алсаңыздар, абдан сонун. Бул сөзсүз түрдө аткарылат. Эмне үчүн дүйнөдө көптөгөн тренерлер баардыгы, белгилүү атактуу адамдардын баардыгы карта желаний, дневник жазышат, блокнотко өздөрүнүн күнүмдүк эмесин. Мына ушуларда өзгөчө керемет сыр бар. Анткени бизде жазабыз дейбиз, бирок убактыбыз болбой калат. Күнүмдүк тиричиликтен бошобой калабыз деп. Демек, сепичкалардан сырткары мына ушундай 15 айымга ушундай блокнотторду тартуу кыламын. Эң аягында биз автомобилди ээсин аныктайбыз, ага чейин биз ушундай сонун белектердин ээсин дагы аныктап алабыз. Сиздерге жагып жатабы менин белектерим? Анда эмесе биз эфирибизди баштайбыз. Бул күнгө мен канча жаңы жылдан мурун менде ушундай идея келип, ушул нерсени ишке ашырсамбы, ишке ашырбасамбы, кантип ишке ашырсам экен, өзүм жалгыз кайсыл жагына жетишим деп аябай менде толкундоолор болгон. Айтор, мен кимдир бирөөгө мына мисалы Куран китептерден бир эле сөздү окуп калган болсом, ошол сөздөрдү аткарып, иш жүзүндө аткарууга аракет кылып көрөм да. Мисалы, кимдир бирөөгө жакшы маанай тартууласаң, сага экесе болуп кайтып келет. Сенин дагы маанайыңды көтөрүп, Кудай өзүнчө бир жашооңду кереметтерге толтурат деп кайсы бир китептерден окугам. Ошонун сыңарында мен аз болсо дагы, бул биздин башталыш сабактарыбыз. Менин чыкканыма мына 2020 сентябрдан баштап чыктым. Мени биринчи сабагыман бери катышып келаткан кыз келиндер жакшы билет.
Бул менин башталыш ийгиликтерим. Эң биринчи ийгиликтерим. Мындан кийин дагы биз өзгөчө үйлөрдү коебуз, квартираларды коебуз, дачаларды, балким андан башка кымбат машиналарды коебуз. Бул биздин эң биринчи кадамыбыз. Ошондуктан меники болбой калды, менден эч нерсе чыккан жок деген нерсе болбосун. Ушул жерде сиз өзүңүздөрдү дагы сыноого салып жатасыздар. Эгерде сизге эч кандай чыкпаган болсо, демек сиздер дагы өзүңүздөрдү өстүрүшүңүздөр керек. Бул деген сиз өзүңүздүн кандайдыр да бир мүнөзүңүздү, же болбосо кандайдыр бир нерсеңизди, өзүңүздүн энергияңызды толтуруп, билим алууга дагы аракет кылышыңыз керек дегендин белгиси. Ошондуктан бул жерде эч кандай Аллаха турган деген нерсе жок. Бардыгын чын жүрөктөн өзүңүздөрдүн бирөөнүн кубанычын бөлүшкөнгө аракет кылыңыздар. Азыр сиздерде кандай эмоция болуп жаткан болсо, мен дагы ошондой, мен как будто азыр биринчи жолу эфирге чыгып жаткандай мен сүрдөп жатам. Анда эмесе, азыр бизде шашылып бул жерде студияга даярданып, тияка чуркап, бияка чуркап, номерлердин бардыгын даярдаганга чейин мен группага киргенге 1 минутта убактымды ажыратып группага кирсем, мага 2 адам жазыптыр ошо группадан. Номеримди алмаштырып салдым, менин номеримди башкадан кошуп кой депчи. Кыздар, мен жетише албадым. Эгерде 2 саат, хотя бы 2 саат мурун айтканыңарда мен жетишмекмин да номериңерди. Ошон үчүн кимдин номери чыкпай калган болсо, эски номериңер менен келип катыша бересиңер. Ошон үчүн мени дагы туура түшүнгүлө. Мен дагы сиздерди ушунча 28 күн көнүгүүңүздөрдү текшерем, ар бир катачылыктарыңыздарды оңдоп, кээде семейный жашооңуздарда, личный жашооңуздарда проблема болгон болсо, мына ошолордун баардыгын сырдашып, баарын сиздердин ичи койнуңуздарга, жүрөгүңүздөргө киргенге аракет кылып көрдүм. Анан кандай жаман сөздөр чыкпасын. Бул менин Кудай астындагы, сиздердин астыңыздардагы эң биринчи менин ийгилигим. Ошон үчүн мени бир жаман сөздөр менен, же болбосо дагы бир кандайдыр бир нааразычылыктар менен эч кандай сөз кылбаңыздар. Бул нерсени мен биринчиден көтөрө албайм. Экинчиден, кандай десем, мен я не заслужила деп койбоймбу, мен мындай мамилеге ылайыктуу эмесмин деп койбоймбу. Ушундай кыздар. Азыр болсо машинанын күлүчү азыр сыртта, машинада отурушат. Сиздерден азыр бизде көпчүлүгү эфирге кире экен. 150ден ашуун бизде катышуучулар бар, 150. Экинчи группадагылар 130, ал эми биринчи группадагылар 20га жетпейт, ошондой болуш керекпи? Ошон үчүн мына бирөөңүздөр чыгып, группага эскертүү берип койсоңуздар, эфирге киргиле, кийин укпадым, көрбөдүм, мен көрбөй калдым, билбей калдым дегендер болбосун. Бул жерде биз бардыгыбыз мектепте окуган кыздар эмеспиз, мектепте окуган окуучулар эмеспиз, бардыгыбыз акыл эсибиз жетишип калган чоң адамдарбыз. Ошон үчүн мен эмне үчүн билбей калдым, эмне үчүн көрбөй калдым, эмне үчүн мага айткан жоксуңар деп мен ар бириңиздерге айтканга менде шарт жок. Группа болгондон кийин ошо группага таштап коюм, ошо жерде бардыгыңыздар окушуңуздар керек. Группага жазып жатам, Инстаграмга жазып жатам, Ютубтан жазып жатам сиздерге. Ошон үчүн кирип айтыңыздар. Азыр 104 адам болду. Ошентсе дагы мен кирип баштай берейин. Мен азыр сиздердин биринчи группадагы катышуучуларга жөн гана мына ошол сепичкалардын эсин тапшырамын. Анткени ал жерде 20га жакын эмес, ошо 20да аял катышкан дагы, кыз келиндер катышкан. Анан мен байкашымча 2 айым аябай ар бир көнүгүүнү эч кандай менин суроомсуз өзү так аткарган, бир да ката кетирбестен сонун аткарган. Мына ошолорду мен азыр күнгө чейин карап текшерип келатамын. Жөн гана мен кыскача жазып коем, ооба туура деп, эч кандай бир бул жери мындай болуп калды, бул жери мындай болуп калды деген көнүгүүлөрдү аткарбай калдым деген шылтоолор болгон жок. Баарын убагында так аткарган үчүн мен биринчи группадагы кыздардан экөөсүн тандадым. Мен жөн гана тандадым. Бул эч кандай автоунаага же блокнотторго тиешеси жок. Бул отдельный менин өзүмдүн группам болгондуктан мен буларды өзүм тандап койгонмун. Анда эмесе биринчи группада Чомонова Нурзат деген эже барбы? Алишеровна дейт. Чомонова Нурзат Алишеровна 1985-жылы төрөлгөн, 11-мартта, телефон номери 0706 41 25 88 деген араңыздарда барбы? Чомонова Нурзат эже. Ушул эже
үйүндө аябай көп балдары болсо да жашып бир топ эмеге барып калса да мына баарына жетишип жакшы аткарды да. Мага жакты ошол эженин. Даже мына максат койгондо дагы аябай жакшы максаттарды коюптур. Жазгандары так жана туура түшүнүктүү. Ушул жерде мен айтып кетейин. Сизби Чомонова Нурзат Алишеровна 1985 жыл 11 мартта дейт. 0706 41 25 88 дейт. Бактылуу эне экенсиз. Мен сизге мына ушул бактылуу эне клончиги менен арналган атайын өзүм заказ берип жасаткан мына ушул сизге тартуулайм. Бул эмес экен. Бул эмес экен. Мен канча күндөн бери сактап отурам. Даже мен өзүм таккан да жокмун. Нурзат эже, сизди куттуктайм. Эфир бүткөндөн кийин мага кайрылып, кантип алыш керек жөнүндө сурасаңыздар болот. Ушул нерсени же болбосо таксиден салып жиберем. Сиздин адресиңизди толук жазып койсоңуз, мен сизге жиберип коем. Азаматсыз. Нурзат эже, сиз ушул белекке тартыктуусуз. Сиз бактылуу айымсыз. Анткени сизде аракет, билим алайын, өзгөрөйүн, бир нерсенин ээси болоюн, бир нерсени билейин деген нерсе бар. Ошон үчүн ар бир жеңүүчүнү куттуктайбыз. Ар бир жеңүүчүнү куттуктап турабыз. Бул кетти. Андан кийин да экинчи кызыбыз бар. Бул кыз так 92 Бул жерде аты жөнүңүз жазбагандыгына байланыштуу менин жардамчы кызым аты жөнүңүздү жазбаптырсыз, жөн гана туулган жылыңызды, анан эмеңизди, туулган күнүңүздү жазып, анан телефон номериңизди гана жазып коюптур. Анда эмесе араңыздарда барбы 23 апрелде төрөлгөн 1984 жыл телефон номер 0778 92 64 92 деген барбы номериңиздер? Араңыздарда барбы? 0778 92 64 92. Бар бараңыздарда? 0778 92 64 92 деген номер барбы? Сиз дагы аябай сонун мына бул эже русскоязычный экен, орусча, кыргызча анча жакшы түшүнбөсө дагы кыргызча өзү аракет кылып жазып, ар бир оюн билдиргенге аракет кылып, аябай сонун аткарды көнүгүүлөрдү. Аракет аябай күчтүү экен. Мага жазган ар бир максаттары дагы туура, аябай сонун жакты. Мен сизди куттуктайм амулет хайыңыз менен. Бул амулет хай сизге буйруптур. Бул нерсени мен сиздин өзүңүздүн аракетиңиз, жасаган көнүгүүлөрүңүздүн аркасынан мына ушул белекти сизге тапшырып жатам. Анда эмесе ушул эже атыңыз ким болот? 0778 92 64 92. Айка эже дейт, Айка эже. Группага мага жазып коесуз, менин номеримде буну сизге эгерде Бишкекте болсоңуз, анда өзүм колуман алсаңыз болот. Эртең биз кыздар менен жолугушабыз. Эгерде Бишкектен сырткарыда болгон болсоңуз, анда жөнөтүү жолдорун биз сиздер менен сүйлөшөбүз. Майрамыңыздар менен бул сиздер үчүн чоң, анан менден чоң белек болсун. Бул ийгилигиңиздердин, белегиңиздердин эң башаты болсун. Эч качан бир жашоону бир праздник кылып, башкача шаңдуу кылып өткөргөнгө аракет кылабыз. Жалалабаддамун дейт. Сиз Айка эже, сизбиз? Жакшы. Анда эмесе биз азыр блокноттордун ээсин аныктайбыз. Блокноттордун ээлерин аныктайбыз. Бул блокноттордун ээлерин жөн гана аныктап койбойбуз. Мен атайын даярданып келгем. Грипп болуп калыптырмын. Демек, бул жерде биздин окулуп жатабыз сиздерге.
ийгилик кутучасы деген. Бул жерде азыр сиздердин номериңиздер, аты жөнүңүздөр, данныйыңыздар кирет. Ошол жерден мен тандаган кыздарга ушул күндөлүктөрдү аныктайбыз. Эң аягында автоунаабызды аныктайбыз, Анда эмесе биз дагы кеттик. Так. Бул жерде азыр номериңиздер. Мен жардамчы кызыма айтсам, бүгүн даярдап номериңиздерди. Мен азыр ар бириңиздердин номериңиздерди, атыңыздарды жазып улам таштап турамын. Сиздер ошол ооба мен бармын деп туруңуздар, Анан чыкпай калгандар болсо, өзүңүздөр переписканы караңыздар. Биз сиздерден сураганбыз. Аты жөнүңүздөрдү, данныйыңыздарды айтыңыз, жазыңыз депчи. Көпчүлүк араңыздарда жазбаптыр. Ошондосу дагы номериңиздерди жөн гана жазып койдук. Анда эмесе убакытты кетирбестен кеттик. Дозалиева Нуриза, Аксы району, Кербен шаары. 0222 61 20 10. Барбы ушундай? Экинчи кызыбыз Шерматов, Шерматов Максатбек Ташпулатович дейт. Ош шаарынан экен. 0778 87 56 71 дейт. Демек, андан кийинкиси Мурзаева Бегайым Муфтилаевна 1987 жылы 11 июлда Баткен Кадамжай. Бул российский номер экен. 7977 516 65 87 дейт. Аябай көп бул жердечи. Сулайманова Бурулкан 1951 жыл 22 май дейт. Учурда Бишкекте экен. Бар ушундай биздин арабызда 0708 39 54 86. Негизи лотерейдан уткандарды биз Кудай белек кылды деп билебиз. Садыкова Умида Хасановна 1997 жыл мартта төрөлүптүр. Тажикстанда төрөлүптүр негизи. 0701 15 23 02. Демек, андан кийин Мурзакулова Айсалкын дейт. Олжобаевна 1970 жыл 27 октябрь Ош шаары, Ош областынын Ноокат шаары, Исанов айылы дейт. Телефон номери азыркы учурда Россияда экен. 8906 083 61 29 дейт. Кыздар, азыр мен баарыңыздардын номериңиздерди айтпай, жон гана эме кылып коюн, атыңыздарды эле айтып коюнчу. Алыбаева Чолпон Сутунбековна дейт. 1981 жыл 27 сентябрь Бишкек шаары, 0557 02 12 76 дейт. Чыгып жатабы номериңиздер? Андан кийинкиси Кожоңгелдиева Мерим 1980 жыл 12 октябрь Нарын областы Атбашы 0707 42 10 24 дейт. Чыгып жатабы номериңиздер? Узупова Чолпон Сабыровна дейт. 1975 жыл 14 декабрь Issык көл Бостери 0705 75 14 12. Андан кийин Мамиралиева Бакдөөлөт Адинбековна 1987 жыл 26 мартта Жалалабад области Сузак Актоок айылы дейт. 0 плюс 7921 505 96 68. Ушундайбы номериңиз? Байкап туруңуздар номериңиздерди. Анан кийин чыкпай калган болсо, сен атайын кылдым дебеңиздер. Жээнбаева Надира Токтомуратовна 1988 жыл 8 апрель Бишкек шаары 0709 88 76 56. Карап туруңуздар, мен азыр бул жерде жалгызмын. Бул жакта дагы көрүүчүлөр толтура кирип чыгып жүрүшөт. Дозалиева Кульсина Тургуналиевна дейт. 1974 жылы 26 июнь Жалалабад Аксы району 0770 52 45 42 дейт. Кетти. Эшигеева Перизат Зулпукаровна 1987 жыл 24 ноябрь Жалалабад Сузак Жоон Күнгөй айылы 0771 17 58 38 дейт. Демек, мен аябай толкунданып кетип атам. Насыйкат дейт. Аты жөнү жазбаптыр. 1985 жыл төрөлүптүр. Нарындан болот экен. 0700 58 92 80 дейт. Андан кийин Мамасады кызы Райханды Чүй 0770 41 97 08 номери. Токтосунова Гульнара Сабыровна 1996 Жалалабад области 02 20 54 39 62. Барбы?
Ой, Турдуманбетова Рахат Ишенбековна 31 декабрда төрөлүптүр. Бишкек 0706 29 29 92 дейт. Кеңси Саитова Шакаркан Абдумаматовна 1983 жылы төрөлгөн. Ош области, улица Салиева дейт. 0779 74 10 01 дейт. Барбы? Абдыкеримова Чынара Сулаймановна 1983 жыл Каракулжа Алайку Кызылжар айылы 0708 01 47 98. Ой. Андан кийин Тургунбаева Перизат Кочкоралиевна 1985 жылы төрөлүптүр. 0556 57 77 42. Абдраимова Айзада Салкыдиновна Бишкек шаары 0507 98 99 10 дейт. Ошентейин, аты жөнүңүздөрдү айтайын, анан телефон номериңиздерди өзүңүздөр эме кыласыздар, ато мага да кыйын болуп калды. Тургунбаева Зарина Артыкбаевна дейт. Бар бараңыздарда Ош шаары 1990 дейт. Усубакунова Гульнара Мукашевна дейт. 1964 жылы төрөлүптүр. Кетти номериңиз. Андан кийин Кенжебаева Надира Осмоновна 1992 жылы төрөлүптүр. Телефон номериңиздерди өзүңүздөр билесиздер, Гүлбүбү дейт. Гүлбүбү эже 1968 жылы 15 майда Жумгал Чаек айылы дейт. Андан кийин Забытакунова Аида 1979 жылы учурда Новосибирск шаарында экен. Андан кийин Каламбекова Бумайрам 1984 жылы төрөлүптүр. Дагы Назарова Райханым дейт. Бунданы жок экен, бирок телефон номери бар экен. Азыр телефон номери болсо болду. Узенова Айжамал Душиналиевна 86 жылы экен. Кашапова Айнура Мансуровна 1980 10 январь дейт. Кораева Тамара 1995 канча 7 декабрь экен, сиздики да кетти. Аматбекова Айзирек Ош шаары дейт. Маматазимова Гулипа Ибраимовна кетти. Муратова Чолпунай Өмүрзаковна кетти. Тажиева Нуржамал Эркебаевна. Жолдубаева Дилфуза Малетовна дейт. Ал дагы кетти. Акылбек кызы Рыскуль 95 жылы төрөлүптүр. Бул дагы кетти. Чыгып жаткан болсо айтып коюңуздар. Абдусаттар кызы Таттыгүл 1992 жылы кетти. Эгерде араңыздарда азыр аягында номериңиздер чыкпай калган болсо, ушул жерге жазсаңыздар, менин жардамчы кызым ушул жерде отурат, тактап билебиз, Курманбекова Айжан дейт. 2001 жылы экен, эң жашы окшойт, Баитова Сайра 38 жашта экен. Андан кийин Токторова Таттыгүл Тургунбаевна дейт. Бишкек шаары. Андан кийин Супаева Джамиля 1984 жылы төрөлүптүр. Исаева Меримкул Жалиловна дейт. Кыздар. Бейшеева Назгүл 1973 жылы төрөлүптүр. Арыкова Бегайым дейт. Маматазимова Гулида. Шатманалыева Эльнура дейт. Чыгып жатат, Молодец. Жумабаева Гульсана дейт. 1998 жылы азаматсыздар, эң жаш кыздар да. Дүйшөбаева Махабат 21 жашта дейт, азамат. Орозалиева Мерим Бейшебаевна дейт. Андан кийин Исраилова Нуриля Рахманалиевна дейт. Абдышева Айпери 2003 жылкы кызыбыз да бар турбайбы арабызда. Жакшы. Калпетова Айжаркын Коңурбаевна дейт. 1983 жылы төрөлүптүр. Жайчыбек кызы Айжамал дейт. 93 жылы төрөлүптүр. Камчыбекова Батмакан дейт. Мерим 2000 жылы төрөлүптүр. Андан кийин Маматазимова Гульдана Ибраимова дейт. Азыр бүтөйлүп калдык. Нишанова Масуда Ильязовна дейт.
Кетти номериңиз. Андан кийин Төлөмушева Алтын көкүл дейт. Раушан Табалдиевна дейт, 75-жылкы эжебизген. Дүйшөнбек кызы Бурулсун дейт, 96-жылкы. Мусаева Элима учурда Германияда дейт. Барбы Элима? Мурзаюп кызы Гулиза 95-жылы төрөлүптүр. Барбы араңыздарда? Жазып туруңуздар. Токоева Асель Абдисаттаровна. Исмаилова Альбина 2000-жылкы. Эргешева Динара 1977 жыл. Сакибаева Мирайым. Кетти номериңиз. Бостонбаева Миргүл 1986 жыл дейт. Так, Умарова Шазада Убайдилаевна дейт. Андан кийин Калбаева Кызжибек 1981 жыл дейт. Жакшы. Нуралиева Элима. Закирова Назакат дейт. Адыгеримова Космира. Исмаилова Айпери. Бейшембиева Айнура Асановна дейт. Азаматсыздар, аябай сонута. Исакова Айнура Кошубаевна дейт. Нарындан болот экен эжебиз. Мидабарова Кызбурак дейт. Номериңиз кетти. Сулайманова Жаркынай дейт. Кетти номериңиздер. Мусакеева Айгүл Асанкадыровна 48 жашта дейт. Закирова Нуржамал Ош шаарынан кен. Алибаева Роза дейт. 1995. Демек, Кудаярова Акмарал дейт. Кетти номериңиздер. Алибек кызы Айканыш дейт. Номериңиз кетти. Демек, Көчөрова Күмүшай Махаммедовна да? Баткенден болот экен. Сайфиден кызы Алина дейт. Андан кийин Нуржанова Назгүл. Шералиева Гүлсайым Кадыркуловна дейт. Сыдыкова Салтанат Зулпукаровна дейт. 1977 жылы төрөлгөн эжебиз экен. Андан кийин Чыныбаева Махабат Курманбековна дейт. Кетти номериңиз. Мирза Раимова Күмүшай 2002 жылы эң кичинекейбиз биздин. Дагы бар экен, Молодец, Күмүшай. Күмүшай Туйгунова Чолпон. Паспорт боюнча Гүлнара деп жазыптыр. Бүт барын жазып койгон жакшы да. Кашкарбаева Кымбат Рысбековна дейт. 86 жылы төрөлүптүр. Садырбек кызы Асель Нарындан болот экен. Сатыбалдиева Токтокан. Андан кийин Бегматова Нуржамал Кудайбердиевна. Чыктыбы номериңиз? Жакыпова Нуриля Эркинбековна. Учурда Якутияда. Гүлкакы Салыжановна дейт. Бишкек Нижняя Арча. Кетти номериңиз. Кушубекова Нурмира 1976. Номериңиз кетти. Асанова Абиба. Номериңиз кетти. Абдыкасимова Кенжегүл. Андан кийин Макамбаева Гүлмира. Ош областы Өзгөн районуна болот экен. Токонова Ырыс Алмазбековна. Бишкек дейт. Андан кийин Аманканова Үмүт Абдиевна дейт. Кетти номериңиз. Арыкбаева Гүлсина Ашировна. Дөлөталиева Нурзат Бостонбаевна дейт. 1980 жылы төрөлүптүр. Кечиресиз атыңызды. Адашып кеттим. Назарова Жидекан Жакшылыковна дейт. Айгерим Акматбекова дейт. 93 жылкы кызыбыз экен. Бегалиева Байызбүү дейт. 1978 жылы. Мураталы кызы Анара. Мурабдуллаева Санала Азамбекович дейт. Касымова Үпөл 1991 жылы төрөлүптүр. Аз калды кыздар. Анарбай кызы Гүлнур. Акматова Элиза дейт.
Абдыжапарова Рита. Амангелди кызы Акжамал 93-жылкы кызыбыз экен. Кыланова Наргиза дейт. Ош областынан экен. Алимбекова Айчурок Намазбековна дейт. Ашурова Минавар Хусенбоевна дейт. Кадыркулова Жаңылай дейт. Ош областы Ноокат району Көкжардан экен. Касымбекова Назгүл дейт. Шабданова Бактыгүл Абдиназарова 1987 жыл 2 апрель Жалалабадтан болот экен. Табалдиева Раиса Бейшенкариевна 89 жыл Кыз Көлдөн болот экен. Абдиева Назыгүл 79 жыл 13 апрель Ош Ноокат Кайрагач дейт. Андан кийин бул жерде 0707 88 19 38 деген номердеги бир топ күндөн бери биз кайрылабыз. Өзүңүз жөнүндө маалымат берип коюңуз. Аты жөнүңүздү жазып коюңуз десек, жазбаптыр. Телефон номериңизди жазып койдук ошентсе дагы. Орузбекова Чынара Токторалиевна, Жалалабад. Андан кийин Кемелбаева Гүлзада дейт. Андан кийин Исакова Фарида Кубановна. Акматалиева Майрам 40 жашта дейт. Бүтүп калдык. Халбаева Сумая дейт. 91-жылкы кызыбыз экен. Андан кийин Эргешева Айжамал Уснидиновна 72-жылкы эжебиз. Эң аягында Гүлзат деп коюптур. Российский номер экен. Өзү жөнүндө маалыматтарды жазбаптыр. Ошентсе дагы коштук. Абдылгазиева Дамира Муратовна эң акыркысы. Нарын Кочкор 0700 22 82 50 деген номер. Эми жазыңыздар, кимдерде чыкпады, кимдерде чыкты, тактап алалы. Кийин мага капачылыктар же болбосо дагы түшүнбөсүктөр болбосун. Мен дагы бир суроо. Кимиңиздер алган билимиңиздерге ыраазысыздар? Кимиңиздерге бул сабак жеткиликтүү болду? Кимиңиздер такыр түшүнгөн жоксуздар, Ошол боюнча жазабыз. Азыр мен сиздерге блокноттордун ээсин аныктайбыз. Карабаева Дилбар. Карабаева Дилбар кандай чыкпай калат? Азыр эми жардамчы кызыма кайрылып көрүңүзчү. WhatsApp'тан кайрылып көрүңүзчү. Мына светти мына маңдайга коюш керек экен. Карабаева Дилбар дейт. Жазган элим дейт. Номериңизди жазыңызчы мага ушул жерде. Балким мен кошкондурмун. Сиз байкабай калбадыңызбы? Кыздар, ошон үчүн мен силерге айттым, саат 18:00 ровно киргиле, силердин атыңарды ушул өзүңөр жөнүндө уккула. Андан кийин мен чыктымбы, чыкпадымбы, мен эмнеге жокмун деген нерсе болбосун. Бул жерде группада бардык мен жардамчым, андан башка да толтура адамдар жазып, номериңерди тактап, компьютерден чыгарып. Ошон үчүн мен чыкпай калдым дейт. Бул жерде азыр мындай силер түшүнбөй жатасыңар. Биринчи группадагылар автоунаа сабагына силер кошулган жоксуңар, ошолор чыкпай калдым деп ойлоп аткансыңар, Алар автоунаага кошулбайт. Анткени алар силер жөн гана мен сабак билим алганы гана катталамын, автоунаага катталбайм деп башында айткан. Ошон үчүн силердин группаңар керемет группасы бул розыгрышка катышпайт. Бул розыгрышта мен бир гана 2 адамды тандап, ошол 2 адамдын белегин бердим сепичка. Андан кийин бул экинчи группа автоунаа группасы. Ошон үчүн мындай эме кылбаңыздар. Керемет группасындагылар сиздердики билим алдыңыздар. Андан кийин араңыздардан экөөнү тандап мына сепичканы тартуу кылдым. Ошон үчүн мына кайсы группадан жазып жатасыз? Ырыс, мен жардамчы кызым отура ушул жерде.
кирип ошол эмеге жазгыла. Биринчи керемет группасындагылар башында мен кайра айткам, автоунаа розыгрышка катышасызбы, катышпайсызбы деп мен баарынан ар биринен сурагам да. Ошон үчүн мени да кыйнабаңыздар, анан өзүңүздөр дагы мени жаман көрбөңүздөр. Бул жерде баарын түшүнүктүү кылып эле айткам, мен торговый центрде отурам дейт. Сизди калган баардыгы чыкты. Бул жерде толук 130 адамдын номери жазылып чыгарды. Мен да өзүм текшерип турамын. Демек. Өрөс бул жерде азыр бирөөсүнүкү мен чыкпай калдым дейт. Кирип түшүндүрүп айтып коесун, Керемет группасындагылар сураныч сиздерден. Сиздердин араңыздардан эки эң активдүү айымды тандап бул эмени бердим. Сиздер башында мен сурагам, автоунаа розыгрышка катышасызбы, катышпайсызбы деп. Анда эмесе ийгилик каалайлы дагы. Кийинки биздин блокнот белегибиздин ээлерин аныктайбыз, Мен улам блокноттогу номерлер чыккан сайын бул жакка саламын. Кийин өзүңүздөр кайрылып, жардамчы кызыма кайрыласыздар, же болбосо мен өзүмө кайрылсаңыздар дагы болот. Даярсыздарбы? Эң биринчи блокнотубузду кимге арнайбыз? Атайын сиздерге ийгилик кутучасы деп жазып койгом. Демек, Камчыбекова Батмакан 1994 жыл, Аксы району 0708 28 11 31. Барбы араңыздарда? Камчыбекова Батмакан, сиз бир блокноттун эси болдуңуз. Карта желания менен бирге кайрылып алсаңыз болот. Бул блокнотторду 15 айымга арнаймын. Андан кийин биз автоунааны уюштурабыз, баштадык. Андан кийин Мерим деген кыз барбы? 2000-жылы төрөлгөн Алай Гүлчө айылы дейт. 0550 27 22 03 деген барбы? Араңыздарда? Мерим, сизге дагы бир блокнот менден белек. Бул жерге белгилеп койдум. Кыздар, улам кимдин номери чыккан болсо куттуктаганды унутпайбыз. Сөзсүз түрдө куттукташыбыз керек. Биз деген башкача адамдарбыз, Андан кийин Төлөмүшева Алтын көкүл Раушан Табалдиевна дейт. 1975 жылы төрөлүптүр. Чолпон ата плюс 7996 343 29 71 деген номер барбы? Раушан эже барбы? Сиздин блокнотуңуз ичинде карта желания бар. Ичине максаттарыңызды кайсыл убакта максат жазса болот, кайсыл убакта жазганга болбойт, кандай көнүгүүлөрдү аткарыш керек. Мына ошолордун баардыгын ушул блокнотто кенен түшүндүрүлгөн. Аябай сонун блокнот, бул дагы сиздер үчүн өзгөчө белек. Анткени мен көпкө чейин ойлонуп анан кийин мисалы карта желания алам десеңиздер, блокнотуңуздар жок болуп калат. Блокнот алсаңыздар, карта желания жок болуп калат. Ошон үчүн мен 2 в 1 кылып сиздерге компактный кылып жасап бердим. Андан кийин Абдышева Айпери 2003 жылкы кыз, Чоң Кемин Шабдан айылы дейт. 0708 49 48 30 номери бар бараңыздарда. Айпери. Биздин 4 жеңүүчүбүз кетти. Куттуктайбыз. Азаматсыз. Мына ушундай күндөлүктүн ар түрдүү түстөрү бар. Апакай түстөрү, айтор сиздерге ушул карта желания ручкасы менен биргеликте колуңуздарга тапшырамын. Ошол күндөлүктөн жазылган максатыңыздар орундалган болсо, мен абдан кубанычтамын. Буну тандап өсүн алабыз. Нуралиева Элима дейт. 2001 жылкы Ош областы Ноокат району. 0552 36 90 05. Бар бараңыздарда. Блокноттун ээси аныкталды.
5-ci блокнот кетти. Дагы биздин алдыда 10 блокнотубуз бар. Кийинки блокноттор. Закирова Назакат бар бараңыздарда. 1982 жылы 2 январда төрөлүптүр. Баткен Сай айылы 0507-00-16-10 дейт. Бар бараңыздарда. Закирова Назакат дейт. Бизден 6-чы блокнотубуз кетти, кыздар. 2, 4. 6-чы блокнотубуз кетти. Бар болсоңуздар, бармын деп жазып коюңуздар. Анткени биз бул күндө аябай көп күткөнбүз. Араңыздарды дагы киреле экен. Могу жерде 123 адам турат. Кийинкисин окуйм. Токторова Таттыгүл Тургунбаевна дейт. Бишкек, Лумумбу көчөсү дейт. 0771-50-26-06. Бар бараңыздарда. Номериңиздерди караңыздар. 0701-502-606 деген номер. Биздин 7-ci блокнотубуз кетти, кыздар. 7-ci блокнотубуз кетти. 8-ci блокнот. 8-ci блокнот. Калпетова Айжаркын Коңурбаевна дейт. Ош областы Каракулжа району дейт. 0702-05-25-41. Бар бараңыздарда. 8-ci блокнот. 8-ci блокнотубуз кетти. 9-cu блокнотко келдик. Блокнотуңуздарды алып кетиңиздер эртеге келип. Ой. Нишанова Масуда Ильязовна дейт. 1962 жылы 13 октябрь Ош Карасуу Сарык Кулут айылы дейт. Барбы? 0552 42 67 97. Масуда эже барсызбы? Мына 9-чу блокнотубуз кетти. 9-чу блокнотубуз кетти. Карта желаниясы менен буйруса 1 жылдан кийин ошол блокноттордун ичине толтуруп жазган максаттарыңыздар орундалсын, кыздар. Мен мына азыр оруп жатам деген бүгүн кечке. Өзүм эле сакайып сиздер утканда мен сүйүнүп жатам, карагылачы. Исакова Айнура Кошубаевна дейт. Нарын, Кочкор, Кызылдөбө айылы. Бар бараңыздарда 07-188-56-69. Барбы? Исакова Айнура. Биздин 10-чу блокнотубуз кетти. 2, 4, 6, 9. 10-чу блокнотубуз кетти, кыздар. 10-чу блокнотубуз кетти. Андан кийин дагы биздин 5 блокнотубуз бар. Буйрса мен алдыда дагы көптөгөн белектерди коем. Бул менин биринчи гана жасаган ишим эмес. Кийинкиси Гүлгакы Салыжановна дейт. Бишкек, Нижняя Ларча. 0771 21 97 84. 0771 21 97 84 номери. 11-ci блокнотубуз кетти биздин. Блокнотторду алгандан кийин сөзсүз түрдө мага отчет бересиздер. Максаттарыңыздарды жазып, кайсы максаттарыңыздарды орундаттыңыздар, кайсы максаттарыңыздарды орундата элексиздер. Жазып таштап койдуңуздарбы? Мына ушундай кептин бардыгы. Андан кийинки Исмаилова Айпери Тариеловна деген барбы? 91 жыл 11 март. 0220 06 91 99. 0220 06 91 99 номери. Барбы Исмаилова Айпери? Бизден 12-ci блокнотубуз кетти, кыздар. Азаматсыздар сонун болуп атабы? Мен ойлойм да, мен биринчи жолу мындай эфирлерге чыгып аткандай сүрдүп атам да. Анан тиги телевизордо иштегендер эфирге чыгып алып кантип иштешет экен депчи. Андан кийинки кызыбыз. Андан кийинки динамиктин эси Чыныбаева Махабат Курманбековна дейт. Бар бараңыздарда Ош шаары дейт.
8966 275 39 13. Var mı? Российский номер екен. Российский номер екен бұл. 2, 4, 8, 10, 12, 13. 13-чү блокнотубуз кетти. Алдыда да 2 блокнотубуз калды биздин. Биз уже жыйынтыктап баратабыз кыздар. Бейшеева Назгуль 1973 жыл 31 март Ысык Көл областы Дөң Тала айылы 07 08 12 72 22. Барбы араңыздарда? Бейшеева Назгуль эже. Мінекей. Бейшеева Назгуль эженики чыкты. 14-чү блокнотубуз кетти биздин, 1 блокнотубуз калды кыздар. Эми 1 блокнотту акыркы блокнотто ойнотобуз дагы. Калбаева Кызжибек дейт. 1981 жыл 5 май. Тайгараева айылы Жалал-Абад областы дейт. 0778 62 22 84. Акыркы блокнотубуздун эси чыкты. Биздин блокнотубуз түгөндү. Алдыда мен сиздерди буйруса эртеңки жолугушууга келе тургандар мына ушундай сумочкаларга салып алып туруп өз колум менен тапшыргандарга тапшырамын. Ал эми алыстагылар болсо жиберип коем. Акыркысына келдик. Акыркысын биз аябай ойлонушубуз керек. Ушул жерде мен сиздерге бир окуя айтып берейин. Кудайым аялды жаратып жатканда эң биринчи кезекте аялды жасап ушунчалык суктанып, ушунчалык бир керемет сезимдер менен жаратып жатканда периштелер жанына келет экен дагы, айтат экен: "О жараткан, бул ушунчалык бир керемет сулуу жанды кантип жараттың? Бул эмне өзү? Бул ким өзү?" дегенде, "Бул менин эң сүйүктүү пендем аял деп аталат" деп айтат экен. Анан ошондо периште жанагы аялдын жансыз сулайып жаткан аялдын жанына келип, "Мунун денеси мынча жумшак" деп айтат. Ошондо Кудайым айткан экен: "Мунун денеси жумшак болгону менен ал жашоодогу бардык кыйынчылыктарды, бардык оорчулуктарды, түйшүктөрдүн бардыгын, тиричиликтин баарын көтөрө алат. Эркектерге караганда 9 эсе күчтүү болот" деп ушинтип айткан экен жараткан. Андан кийин периште дагы ушунчалык тигилип жанагы аялга, ушунчалык тигилип суктанып жараткан, "Сенин ар бир жараткан нерсең бир өзгөчө касиеттүү" деп ушундай аялдын денесин кармап ушунчалык сүйүнүп отурганда, анан периштенин колуна суу тамчылап кетет экен. Анан периште чочулап кетип, "Менин колума суу тамчылап кетти. Бул эмне? Бул мындан даже суу чыгат турбайбы?" деп айтканда, жаратканыбыз айткан экен: "Мунун көзүнөн суу чыккан, жаш чыкты. Ушул жаш сенин колуңа тамып калган тура." Бул көз жаш аялдарда кубанычтын көз жашы болот. Кайгынын, кыйынчылыктардын, бүт бардык көйгөйлөрдүн, тиричиликте азап тозоктордон көргөн бүт бардык нерселерди ушул көз жаш менен чыгарат. Бул аялдар деген ушундай, сүйүнсө деле көз жаш чыгарып ыйлашат, каба болсо деле көз жаш чыгарып ыйлашат, бардык нерсени көз жашы менен чыгарып салышат деп айткан экен. Ошонун сыңарындай биздин акыркы утуучубузду биз өзгөчө куттукташыбыз керек. Мен дагы билбейм, мен да толкунданып жатам азыр сиздер үчүн. Ошончо бул биздин биринчи башталып жаткан проектибиз. Мен бул менен токтоп калбайм. Мындан кийин дагы аябай сонун белектер коюлат. Көңүлүңүздү чөктүрбөйбүз. Эгерде менде дагы ушундай белек болсун деп каалаган болсоңуз, демек сиз ошол адамдын кубанычын бөлүшүүгө аракет кылыңыздар. Мына ушул жерде биздин кандай адам экенибизди билип алсак болот. Эч кимиңиздер эч качан көңүл чөктүрүңүздар. Азыр мен колум тийген адамга кимди тандасам ошол автоунаа тартууланат. Негизи бул автоунааны тандашы аябай жеңилге турган жок. Мен үчүн дагы аябай оор турат. Анда эмесе сиздер менен бир аз маектешип анан кийин автоунааны тандайлы десем,
убактыбыз бир топ өтүп кетет экен. Мен сиздерге айтам, акыркы жолу мына ушул майрамды өзгөчө бир жакшы маанайда өткөрүңүздөр. Аз болсо дагы ушул берген белектеримди бир көптөй көрүп, эртеңки күндө да башкача бир сиздерди ийгилик күтүп турганын карап, күтүп жашашыңыздар керек. Бизде жаратканыбыз эч качан эч бир пендесин жойн калтырбайт. Ар бир пендесине ырыскы берип турат. Анда эмесе даярсыздарбы? Ушул сабактан катышып өзүңүздөр үчүн аз болсо дагы, көп болсо дагы билим куржунуңуздарды толтуруп, кандайдыр бир мурда көңүл бурбай жүргөн нерселериңиздерге өзгөчө көз караш менен карап калсаңыздар керек деп ойлойм. Анткени мен дагы эң биринчи кезекте бул нерселерди баштап жатканда мен өзүмдү өзүм ушунчалык жек көргөм. Ушул кезге чейин мен жөн гана бир жаныбарлардын катарында эле бир күн кечирип келген экенмин. Мен адам катарында бир дагы күн кечирген эмес экенмин деп мен ушунчалык өзүмө тарынгам. Ошон үчүн бул билимдерди токтотпоңуздар, издене бериңиздер. Мен бул нерсени койбой деле жөн гана сабак өтсөм болот, бирок бул сиздерге мотивация болсун, кийинки марафондордо. Андан кийин дагы бизде көптөгөн белектер күтөт. Анда эмесе тандап алайын. Менин айтып берген окуям жактыбы сиздерге? Менин айтып берген окуям жактыбы сиздерге? Кудайым бизди, аялдарды кандай сонун кылып жараткан, бизди Кудайым ушунчалык сүйөт экен. Эркектерди эмес, аялдарды сүйөт экен. Аялдарды ошончо сулуу кылып жараткан. Аялдарды ошончо назик кылып жараткан. Ошон үчүн кайгырууга эч кандай, сарсанаа болууга эч кандай жол бербеңиздер. Келиңиздер, тандайбыз. Бул жерде негизи эч кимиңиздер менен көрүшө элекмин. Кала берсем, араңыздарда менин жардамчы кызым болуп турат. Ошол жардамчы кызым менен да жолугуша элекмин мен. Ишенесиздерби? Мен деген мен бул нерсеге, бул марафондорду башташ үчүн мен аябай көп жолдорду басып келдим. Көпчүлүк айтат, сен жаш экенсиң, көп нерсени билет экенсиң деп. Мен эч бир жерден менде психология, психолог деген диплом жок, окуган эмесмин. Мен жашоонун школасынан өткөм, кыздар. Ошон үчүн кимде гана мындай эми болбосун, проблема болбосун, ошол адамдын өзүнүн ордуна коюп, анан кийин жооп бергенге аракет кылам. Бирок мен дайым эле туура жооп бере бербейм. Менин тандаган кагазым ушул болду. Араңыздарда бар болгон болсо, куттуктаганга даярданабыз. Жакыпова Нурила Эркинбековна дейт. 1989 жылы 23 августта төрөлүптүр. Учурда Якутияда экен. 7962 737 77 61. Бар бараңыздарда Нурила деген барбы? Жакыпова Нурила Эркинбековна. Барсызбы, Нурила эже? Нурила эженики мына. Мен Нурила эжени даже тааныбаймын. Учурда Якутияда экен. Араңыздарда барбы? Эгер ушул жерде мен менен ким жолуккан болсо айтыңыздар. Мен эч ким менен жолуккан эмесмин. Жүзмө жүз да көрүшкөн эмесмин. Куттуктайлы кыздар. Куттуктайбыз. Азыр эме түз эфирге чыкканга даяр болсоңуз, Нурила эже, түз эфирге чыгыңыз. Мага дагы көрүнүңүз, сиз кандай жансыз, сиз кандай аялсыз. Биз дагы баарыбыз элдин астында жолугуп көрүнүп коюңуз. Сиз деген бактылуу аял экенсиз. Сиз деген бир жолуңуз ачык, өзгөчө бир энергияга бай аял экенсиз. Мен дагы мантип сүйлөп атып, тамактарым ооруп. Кыздар, куттуктайбызбы? Куттуктайбызбы? Барбы ушундай эже? Жакыпова Нурила дейт.
Мага түз эфирге чыгыңызчы. Түз эфирге чыгыңыз мага Нуриле эже. 1 минут ага мен да сизди көрөйүн. Кандай адамсыз сиз? Түз эфирге байланышабызбы? Эфирде отурабы азыр Нуриле эже? Телефон номери российский экен. Плюс 7962 дейт. 737 77 61 дейт. Кыздар, Нуриле эже мага чыгыңыз. Мен дагы көргүм келип жатат. Барсызбы? Мага түз эфирге чыгыңыз Нуриле эже. Түз эфирге чыгыңызчы. Кана? Нуриле эже мага чалыңыз, мага чыгыңыз. Мынакей кыздар. Биздин күткөн күн мына ушинтип жыйынтыкталды. Биз эми токтотпошубуз керек. Мындан кийин да калып кетебиз, кыздар, Буюрса эртеге 9 мартта 9 мартта машинанын, автоунаанын ключун, ачкычын тапшырабыз. Мен кана могу жерде чалсаңыз дейт. Кантип чалам мен? Ырыс мага айтчы, чалсын. Мен кантип чалам ага? Айтыңыздар, убактыбыз биздики уже бүтүп баратат. Чыксын. Нуриле эже деген ким? Жакыпова Нуриле Эркинбековна дейт. Чыгыңыздар. Биргеликте куттуктайбыз. Группада жазып, ар бириңиздер өзүңүздөрдүн каалоо тилектериңиздерди айтыңыздар. Бул нерсе сиздерге дагы келет бир күн. Сөз түрдө. Анткени канча күндөн бери биз ушул машина деп жүрөбүз, Машина деген сөздү канча жолу айттыңыздар. Ошол сөздөр сиздерге Нуриле эжени тааныгандар барбы? Нуриле эже жөнүндө жазыңыздарчы группада кандай. Мисалы, мен азыр кирип эме кылам. Көнүгүү аткарбагандарды мен кошкон жокмун группага, көпчүлүк айымдарды еще чыгарып бергенмин. Азыр мен түз эфирден чыгамын. Мага байланышсын. Андан кийин биз ушу түз эфирге биргеликте чыгалы.